USAID'тин агрогоризонт долбоорунун негизги максаты фермерлерге жакындан жардам көрсөтүү, булардын кошумча нарк зынжырчасы жолу менен жардам берүү. Биринчи, кошумча нарк зынжырчасында кеңеш берүү жана окутуу уюштуруу иштеринде тест центр иштеп атат. Андан кийинки МТС-тер бул жер айдагандан комбайн менен оруп жыйнап бергенге чейинки көмөк көрсөтөт. Андан кийинки зынжырча поставщиктер бул минерал жер семирткичтерди, жүгөрү үрөндөрүн, ошондой эле пестициттер, гербицидтер менен камсыз кылуучу актерлор менен иштеп атабыз. USAID агрогоризонт долбоорунан бүгүнкү күнгө келип Ош областы боюнча 1000 фермер 500 гектар менен иштешип атат. Булардын биринчи жардамы фермерлер үчүн толугу менен бекер болуп атат. Булар үчүн USAID агрогоризонт долбоору төлөп берип атат. Экинчи бир жардамы жүгөрү үрөнүн 50%га, анан 50 соттук үчүн амафос, мочавина сатылып атат. Консультациялар талаада ар бир фермерге жеке кеңеш берүү жолдору менен көмөк көрсөтөт. USAID агрогоризонттун долбоору боюнча жүгөрү өстүрүүдө акыркы жыйынтык бул атайын жер жерлерде талаа күндөрүн уюштурабыз. Фермерлер үрөндү, жер семирткичти, гербицидти атайын складтардан алышат. Атайын складтар жер жерлерге, райондордо фермерлерге жакын жерлерге уюштурулду. Азыркы күндө МТС кызматынан жакшы пайдаланыш керек. Жер айдагандан мал алып бергенге, эгип бергенге, эки жолу культиватор салып бергенге, ошондой эле гербицид чачып бергенге жакындан көмөк көрсөтөт. Дагы аягында ушул комбайн менен оруп жыйнап беришет.